Ырчын Эля, элибизде жакшылыктар эле болсунчу. Ырчын Эля Нуркулова элибизде жакшылыктар эле болуп турсунчу деген ниетин билдирди. Бул тууралуу ал социалдык баракчасына жазды. Жаз мезгилинде Элай сулууну турмуш жолуна узаттык эле. Жакында бул 2 жашка кокустан жолугуп калып, аларды ээрчишип, бактылуу болуп жүргөнүн көрүп, ичимден абдан сүйүндүм. Кармашкан колуңар түбөлүк болсун. Буйруса ар бир кыргыз кызы өз түгөйүн таап, элибизде жакшылыктар эле болсунчу деген ниетин бөлүштүрчү. Маалымат булагы Zaman Çekit KG. Максат Давранов. Азырынча жеке мен ал нерсени байкай элекмин. Алып баруучу Максат Давранов ырчылар Алмаз Шадаев менен Кыз Сайкал Кабылованын дуэтине клип тартышканын маалымдады. Бул тууралуу ал өзүнүн социалдык баракчасында билдирди. Бүгүн да чыгармачылыкка бай күн болду. Досторубуз Алмаз жана Кыз Сайкалдын жаңы дуэтине Эрнест Досумдун жетекчилиги астында клип тартылды. Эки чыгармачыл инсандын бул эмгеги, 2 жаштын ортосунда сүйүү барбы деген ар кандай сөздөргө жем таштады. Азырынча жеке мен ал нерсени байкай элекмин. Сиздерчи, сүйүү бар деп ойлойсуздарбы деп жазды алып баруучу. Маалымат булагы Zaman Çekit KG. Тагдыр, жолдошум мени басынтат, элден уялат. Мен жолдошум менен ажырашайын дейм. Ал дайым тойго барганда чогуу турбайт. Семизсиң деп менден уялат. Күйөөм боюмда бар экенин билсе эле алдыртат. Ошон үчүн күчү кызымды дагы айтпай жүрүп төрөп алдым. Семирип кеттиң, фитнеске жазыл деп 8 айга чейин байкаган эмес. Деги эле балалуу болгусу келбейт. А мен 5 баланын энеси болууну кыялданам. Өзүм 2 тууганмын, бирок байкемдин мени менен иши дагы жок. Акча керек болгондо гана эстейт. Жалгыздыктан тажадым. Балким ошон үчүн көп балалуу болгум келет. Улуу балам 10-чу, экинчи 8 класс, кызым 7ге чыкты. Мен азыр 42демин. Дагы боюмда бар. Эч кимге айта элекмин. Мындан 1 жыл мурун кош бойлуу болчум. Күйөөм ичимдеги балдардын эгиз экенине карабай, жетелеп барып алдыртып салды. Ыйлаган бойдон калдым. Ошон үчүн муну жашырып жүрөм. Жакында 7 жаштагы кызыма айттым. Аябай сүйүнүп, ичимди өпкүлөдү. Байкушум, сүйүнчү коюна батпай атасына айтып коюптур. Күйөөм чочкодой болуп, төрөй бересиң деп жаман сөздөрү менен урушту. Алдырбасам, ажырашаарын айтып кетип калды. Кудайга шүгүр, турмуш шартыбыз жакшы. Мен өзүм дагы иштейм. Анан эмнеге мындай кылат? Уулумду төрөгөндө суукка карабай үйгө чейин жөө алып барган. Элестеткиле 4-төрөт үйүнөн 10 микрорайонго чейин жаңы төрөлгөн баламды көтөрүп, халатчан барганымы? Кызымды төрөгөндө да келбей койгон. Айла жок байкеме чалып, алып кеттик эм. Балдарым жетим калбасын деп эле жашап жүрөм. Сөгөт, басынтат, тойго барганда чогуу олтурбайт. Семизсиң деп менден уялат. Өзүм комузда ойнойм, ырдайм. Анан тойдон өнөрүмдү көрсөтсөм, үйгө келип алып, эмнеге бузулган катындай болуп ырдайсың, бийлейсиң деп ызы-чуу чыгарат. Ажырашканга макул болоюмбу? Айткылачы, суранам. Ажыраша турган болсом үйдөн чыгып, балдарды алып кете беришимди айтты. Балдары менен иши жок. Жада калса туулган күндөрү менен куттуктабайт. Кызым мындай атанын кереги жок деп ыйлайт. Уулдарды дагы атасынын кандай адам экенин билип калды. Айлыгын бербейт, үйгө продукт алып келбейт. Эртең менен кетип, түн ортолоп келет. Кайда жүргөнүн сурасам, отчет алба деп бакырат. Шунча жыл ушул адам менен жашаганыма өкүнөм. Аял катары жакшы сөз угуп, бактылуу болуп жашагым келет. Маалымат булагы Zaman Çekit KG.